Азыр депутаттар көрөт, алар танаписечи. Кымбаттуу Кыргызстан элинин урматтуу адамдары, сизге түшүнүп коюп. Катуураак сүйлөң. Бир кездерде, Советтер Союзунун маалында, бул Кампир Абад суу сактагычы курулган. Аны Өзбекстан курду деген бул жалган. Өзбекстан курган эмес, биз курганбыз, СССР курган. Ошол маалда биз СССРдин адамдарыбыз. Эч кимиң Өзбекстан, Кыргызстан, Тажикстан деп айтылган эмес, СССРдин гражданыбыз деп айтылганбыз биз. Советтер Союзу. Советтер Союзу курган. Себеби бүт баары 15 республика баардыгы курган. Ошолордун фонду келген, ошолордун колдору тийген. Кампир Абадтын адамдары эле курган эмес Өзбекстандын. Ошол жерде канча Кыргызстан адамдары иштеген и ошол жерде курган. Ошол жерде өзүңөр ойлоп коелу, Сүткөн деген, нар жакта Кампир Абад, Канабат деген жерлер бар. Ошол жерде жалаң кыргыздар жүргөн, кыргыздар жашаган. Өзүңөр ойлоп көргүлө, ошол жерден өтчүбүз биз Жалал Абадка. Эми тосуп койдук, эмне болду? Өзбекстан алып койду, тосуп койду. А мурда тоскон эмес, бузулган боюнча өтчүбүз. Эмне үчүн ошону сурабайбыз биз? Эй, депутаттар, силер түшүнүктүү болсоңор, ошол жерлерди эмнеге сурабайсыңар? Келип Кампир сурайсыңар. Ойлонбойсуңарбы? Кыргыздын жерлерине күйбөйсүңөрбү? Кыргыз деген биз. Азыр элбиз. Жок, суу мейли, суу Кудайдын бергени. А жер биздики. Ойлобойсуңарбы? Жер биздики. А суу өтүп атат, өтө берсин. А жерге эмне тийишет? Не сурайт алар? Не кереги бар ал жердин аларга? Эй, депутаттар, ойлонгула. Күйгүлө. Быйылдан кийин да күнүңөр келет. Президенттер, силер да ойлонгула. Силердин дагы убактыңар бүтүп, силер дагы келесиңер элге. Элдер ошондо силердин кандай иштегениңерди, кандай иштерди кылганыңарды элдер көрсүн, ойлонсун. Ошондо силер да ойлонгула. Бул бир күндүк эле нерсе эмес. Бул кылымдар бою кала турган нерсе. Ойлонуп көргүлө, кылымдарда биз окшогон аксакалдар сүйлөп кетет. Бирок туура сүйлөштү билиш керек. Туурусун айтыш керек. Баардыгың эле унчукпай отура бербегиле. Айткыла, дегиле. Мына жаштар силердики жер. Эл да силердики, да, жер да силердики. Иштей турган, келечекти көрсөтө турган силерсиңер. Биз анча эле эмеспиз. Биздин акылыбыз уже толуп, ашып, уже кайра жоголуп атат. А силердики эми башталып атат. Ошону ойлонуп көргүлө. Мына ошончо жерди тоскон дагы тосот. Өзүңөр ойлонгула. Сууду биздин жогору жагыбыздан тоспогула, булгабагыла деп айтып атат. Кандай акысы бар алардын бизге айтышка? Бирөөдүн жери тос, булга деп. Эй, депутаттар, ойлонгула. Силерге айтып атам. Мен Өзбекстанга айткан жокмун, башкага айткан жокмун. Силерге ойлонуп атам. Өзгөнү деген эмес, бүт баары Кыргызстандын депутаттарга айтып атам. Бул ормон эле эмес. Кыргызстан боюнча депутаттар, келип көргүлө. Көргөн жоксуңар эч кимиң. Кече болсо бирөөсүнөн сураса, бизде Кампир Абадтын суун ким пайдаланат десе, кызылөктөр пайдаланат дейт. Чоң нерсени кызылөктөр пайдаланабы? Кызылөктөр менен астында суу жатса, үстүндө биз турсак, насос менен тарттырабыз биз аны. Кайра биз жинди эмеспиз да, кеткен сууду кайра тарттырбагыдай. Ойлонбойбу? Жана аксылык каякта көрбөгөн нерсе. Ал Ысык Көлдүк бир бечара көрүп күйүп атат. Ушундай мен көрүп келдим көзүм менен деп. Ошондой кылып баягы өтүп кетип баратканда көрбөйбү? Бошко самолет менен түшүп өтүп кетип баратканда. Мына жер Кампир Абад экен деп. Ойлобойбу? Ойлонгула, депутаттар. Бүгүн кетүүчү күн. Бүгүн ойлонгон турган күн. Бүгүнөн кийин мындай жаркыраган күн да чыкпайт. Мындай чечим да болбойт. Өзүңөр ойлоп көргүлө. Кампир Абад өтсө, Кыргызстандын жүрөгү өткөндөй болот. Ойлонуп көргүлө. Силер ойлонгула. Мейли, жогорудагылар ойлонбоду. Акыркы чечим силерде. Эй, депутаттар, силер ойлонгула. Бир гана силерде калды үмүтүбүз. Кабыл албагыла. Силер дагы ушул. Чечимди кабыл алсаңар, силердин биздин кыргыз элине ишенбегениңер болот. Силерди биз мындан кийин саткынчылар деп айтабыз дагы, силердин бетиңерге түбүрөбүз келгенде. Компромат калсын элде. Компромат! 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 Мына инсульттан эме, сүйлөй албай калыптыр абам. Бул дагы, абам дагы «Кемпирабад кетпесин» деп атат. Ооба, кетпесин деп атат. Депутаттар, каршы добуш бергиле, колдобогула деп атат. Вот, рахмат. Урматтуу Өзгөн элинин тургундары, алыс жууктан ана кызыл, бул жагы Правда, Кара Суу районунан келген, мына ошо Мыңсары, Каратейиттен келген тууган уруктар, мен Эмне койсоң? кайрылышым, мен мына 90 майкөтөнгө кайрыламын. Урматтуу деп да кайрылбайм, урматсыз деп хам кайрылбайм буларгачы. Азыр мен дыга дерин тамга билем, буларчы 42 тамга билет. Мен дыга дерин тамга билсем дагы, отуруп алып көрдүм. Мен айтып коеюн: эгерде ошо компроматты азыр кирип өткөзүп берген болсоңор, оромол салып отуруп сийгиле, элге келбегин, элге уктуңбу? Ошо отурган креслоңдо жабышып кал дагы, чирип кеткин ошол жерде, элге башка кайрылып келбегин, уктуңбу? Бул катындын ишиден хам өтүп кетет, айтып коеюн. Бул эл саткан, жер саткан, бул оңбойт эч качан. Бала чакаң, небере чебереңеден оңбойсуң, айтып коеюн. Мен айтамын, ошол башкаңа дагы айтып коеюн, депутаттарга айтамын: кулагыңа күмүш сырга, мойнуңа коңгуроо, айтып коеюн. Кимиңе болсо дагы коңгурооду чалып, кулак сырган кылып, аялыңды Ариповко өткөзүп бер болбосо. Болду, мага ошол. Кемпирабад! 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 Урматтуу депутаттар, бүгүнкү чечимди кабыл албагыла. Могу жерде акам айтып кетти, аялдардын дагы деп. Мен аял болуп туруп, мен ушул каршымын. Аялдан паска чаппагыла. Силер, депутаттар, эркек болуп отурасыңар, ал жерде аялдар дагы бар, 30%. Бирок бүгүнкү күнү бул чечим Кыргызстан үчүн пайдасы жок чечим экен, келишимдер экен. Каршы добуш бергиле, дагы изилдегиле, дагы мониторинг жарыялагыла. Кадырбеков сунуштап аткан сунуш менен дагы тереңирээк изилдегиле. Бул Кемпирабад эле эмес, төрт суу ресурсу боюнча болуп атат, чоң маселе болуп атат. Сууну Өзбекстан айтып атат, келишимде, комитетте көрдүк, суунун тазалыгына Кыргызстан жоопкер болот деп атат. Мына Ош областында, Ош шаарында таза суу иче албай, жамгыр жааган сайын канча жылдан бери таза суу көйгөйү келип атат шаарда, областта, экинчи борбордо. А биз ошол проблеманы чече албай туруп, биз колубузда бар байлыгыбызды, табигый байлыгыбызды, суубузду өткөрүп берип, дагы Өзбекстан үчүн, ошол суунун тазалыгы үчүн дагы мына алгага фильтрлерди коюп беришибиз керек экен. Ушундай келишимдер болуп атыптыр. Бул келишимди дагы тереңирээк изилдегиле, бүгүн артка кайтаргыла. Эгер артка кайтарбасаңар, түштүктү жок деп эле элестетип кое бергиле, келбегиле. Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы, урматтуу. Катуураак. Мына сабатсыз деп айта турган болсок, сабатсыз деп айтты деп арданып атасыңар. Эми мен силерге сабаттуулар деп кайрылайынчы. Эй, сабаттуулар, мына кечеги комитеттин жыйыны мыйзамсыз өттү. Эгерде мыйзамдуу жол менен өткөндө, 50% плюс 1 болуш керек болчу. Ошол жерде 14 депутат комитетте болгон болсо, ошонун сегизи катышып добуш бергенде, сегизи катышканда, ошондо кворум түзүлүп, мына ошондо мыйзамдуу болмок. Эй, сабаттуу депутаттар, угуп алгыла кулагыңар менен. Бүгүнкү чыгарып аткан Кечеги чыгарган комитеттин жыйыны дагы мыйзамсыз өттү. Ойлобогула, биз бүгүн ошол нерсени күч колдонуп өткөзөбүз деп ойлонуп атасыңар. Баардык кылып аткан ишиңер, эй, сабаттуулар, мыйзамсыз болуп атат. Мыйзамсыз алып кетип атасыңар, күчкө салып алып баратасыңар. Бул эртеңки күнү кайрыла турган, кайта аркага кайтарыла турган чечим болуп атат. Ошондуктан депутат, 90 депутат, эл өкүлүсүңөр. Мына ушул жерде биз менен да келип сүйлөшүп аракет кылдыңар, биздин суроолорго жооп бере албаган депутаттар отурасыңар ошол жерде. Эй, сабаттуулар, токтоткула. Эртеңки күнү ушул жерге келип эл жүзүн карай турганды ойлонгула. Сабаттуу болсоңор, бүгүнкү күнү токтоткула. Каршы добуш бергиле, силерден суранат. Сураныч эмес, талап керек болсо. Ошондо силерди сабаттуу, толук сабаттуу деп айтканга толук биздин укугубуз болот. Оң кулак сол кулагыңар менен угуп алгыла. Дагы барбы сүйлөй тургандар, келиңиздер. Баардык сүйлөй тургандар, сүйлөй албай тургандар эле сүйлөй бергиле. Ички жүрөгүңөр сүйлөйт, эмнеге чыксаңар. Унчукпай отура берсек, Ар бир депутат мындан угуш дагы керек. Унчукпас, үндөбөс болуп, оозуңарды тыйып алып жашаганга туура келет. Суу да ичпей. Урматтуу туугандар, эфирди бөлүшүбүз. Добрый день, граждане Кыргызстана. Сейчас я решил поговорить на русском. Депутаты Жогорку Кеңеш, сегодня от вас зависит целостность территории Кыргызстана. Перед вами стоит трудный вопрос с одной стороны, но с одной стороны это легкий. Я хотел бы, чтобы территория Кыргызстана была в целостности. То есть земля Кыргызстана, находящаяся над ней вода Кыргызстана, находящаяся над ней небо тоже Кыргызстана. Поэтому, дорогие депутаты, образованные депутаты, вы знаете законы, а мы еще только учимся, требуем у вас, еще просим, да, чтобы вы так проголосовали, да, чтобы была справедливость, да, земля была на территории Кыргызстана. Теперь я обращаюсь к всем гражданам Кыргызстана, да, в прошлый раз на кыргызском обратился. Независимо от того, он бизнесмен, фермер, политик, да, сейчас решается главная задача не территория, кыргызский дух. Кыргыздын руху жоголуп кетет, духу. Мына чечим менен кыргыздын рухун, духун жок кыласыңар. Ошон үчүн дагы мен талап кылам. Катын ошондой эле кала берсин, 2 жылга коюп бергиле, 2 жыл тез эле өтөт. 2 жылда, 2 жылда. Кудай кааласа, Алла Таала өзү туура чечим берет. Шашылбагылачы, эмнеге мынча шашыласыңар? Эмнеге шашыласыңар? Мына кечээки сессияда көрүп аттык, кечээки сессияда. Канча далил эмелер менен берип атат, дагы эле түшүнбөй. Жөнөкөй биз эл түшүнүп атабыз. Эме азыркы келишим колдосок, бул жер кетет. Кайра келбес. Денонсация болбойт деген бир сөз болуп кетет. Үйрөндүм. Де дегени кайра кайтылбас. Эртең башка президент келип, бол кайтылбас. Чегере маселеде денонсация болбойт. Ошон үчүн бир туугандар, бир туугандар, бир туугандар. Азыр уктап аткандар, мынандан көрүп жаткандарга, силерге айтып атам, мына сен, эй, бир тууганым, эме диванный эксперт эмес, жөн диванный эле жөн эме жатасың, эксперт эмессиң. Анан өткөндө мына айтты: Манас туудурган аялдар жок, Манас туудура турган эркегибиз жок болуп атат. Аялдар бар бизде. Кана аялдар даяр, аялдар чыгып атат. Эмнени эме этсең, ошол чыгат. Анан жата берип, мына эме кылып туруп, мага ал не касается, моя хата справа, мне по барабану деп баарын айта берсеңер, эме. Кандай болот э? Кыргызың жоголот. Бул айтат, али саясат деп коет эмеси, бул секин секин кысма болот. Азыр бир тууган кыргыздарым, Кыргызстан жарандары, мына кемпир, бир эле кемпир маселеси эмес, бүтүн Кыргызстандын территориясы калыш керек. Мына эме кылат, келип мына мен өзгөн райондо болсо да билем, ана жерде ак сыйрык болбоптур, билбейт экен. Кече үйрөтүп атат. Эми билбесең эмне, келип кет мына. Кече көрбөстүк го, эмне көрүп аттык. 8 саат отуруп карап аттым. Мына жүрөгүм чыктым да, бир уктабагылачы эме. Бала молодец, Алла ыраазы болсун. Эме, мына сүйлөп ала, бул күнөө өтөт, бул акимам кетет, баарыбыз кетебиз. Бирок акыйкатты сүйлө, азыркы мезгил акыйкат сүйлөгөн ошо каарман болот, адилеттүү талашкан ошол баатыр болот. Мына сиздер келип, убактыңарды бөлүп келдиңер, силер баатырсыңар. Алла ыраазы болсун, Алла ыраазы болсун. Келечекте тарыхчы өзү чечмелейт. Ошон үчүн, бир туугандарыбыз, биз депутаттарга Алладан сурайбыз, жүрөгүнө ант арып туруп, жакшы бир чечимди берсин. Жер калсын, сууну иштете берсин. Биз ашпада 10% иштетет экенбиз. Эми бул эми доогурду карасаңар, айтып атпайбы, өтө биздин мурун көп айтып атты: малыңар сийип койсоң, тазалайсың ошол жерде, оякта насос менен чыгара албайсың, айтып атпайбы. Насос жок. Бул кандай биздин эми жерибиз болсо, калсынчы жери азыр барбы, мына биздин эме. Калсын. Калсын, а калсын, калсын, калсын. Алла ыраазы болсун баарын келиңинче, Алла таала. Жанагы, ассалому алейкум. Депутаттарга кайрылайлы. Мен 90 депутатка кайрылам да. Бүгүн ушул Кемпир-Абаддын жана башка жерлердин тагдыры, 90 депутат, силердин колуңарда турат. Бүгүн эл кан жутуп келип, ошол силерден колдонуп, силерди колдогон 90 депутатка кайрылып отурабыз да бизчи. Силерди кечеги Өзбекстандын адвокаты болгон өкмөттөн барган адамдар колдогон эмес, депутаттар. Силерди кыргыз мамлекетинин элдери колдогон. Силер өзүңөрдүн тилиңер менен айткандай, бизди эл колдоп келген, биз эл өкүлүбүз деп, ого эле жакшына укугуңарды коргойсуңар. Бүгүнкү күндө элдин укугун кантип коргойсуңар? Силер коргоп атасыңарбы деген маселе бар. Силерди эл колдогон, силерди бүгүнкү бийлик колдогон эмес, бийлик берген эмес. Ал креслону ошол кыргыз мамлекетинин элдери берип койгонуна шүгүр деп, бүгүн элдин талабын аткарып, бүгүн ошол ратификациядан колдобошуңарды биз талап кылабыз, суранбайбыз, эч качан суранган эмеспиз. Мен өзүмдүн атымдан айтам, суранбайм. Силер колдобошко долженсуңар, себеби эл каршы болуп атат ошол нерсеге. Кыргыз мамлекетинин жери кетип атканына биз бүгүн чыгып өз оюбузду айтып койсок, чыккынчыга чейин теңеп атат кээ биркилер. Бүгүн жер коргогондор тарыхта, Кудай кааласа, бизге бирөө бербесин баатырлыкты, бизге Аллах көрүп турат. Бул мекенди коргоо, бул ыймандан. Анан кечеги өкмөттөн барган адамдарга кошулуп алып, адвокат болуп аткан азаматтар, анан кийин кече ошол Жогорку Кеңештин комитетинде олтуруп, өздөрүнүн оюну туура деп, ошол жерге катышпай коюп чыгып кеткен адамдардын атыны атап кетейин мен: Чыңгыз Азаматович, Нуржигит Кадырбеков, Адахан Кимсанбаевич, Эрулан Кокулов, жанагы кызыбыздын атыбызды билбейт экенбиз, ошол Нулифар, биздин кыргыздын кызы. Чыныгы силерге тарбия берген атаңарга, силерди төрөп, тарбия кылып, чоңойтуп койгон ата энеңерге алкыш, рахмат айтабыз. Жеке мен үй бүлөмдүн атынан ошол беш депутат азамат экенсиңер. Анан кийин жанагы өкмөттүн адвокаты, өкмөттүн, кечеги барган өкмөттүн адвокаты болуп аткан, Өзбекстандын адвокаты болуп аткан бир эки депутатыбыз бар экен. Жанагы өзбектердин жазуучусу айткан, Омар Хайям айткан: беш жерден чыккан аялдай болуп аңылдабай, кысуу жериңерди кысып олтурсаңар, Ошол силер талашып аткан адам бүгүн кыргыз мамлекетинин жерини коргоп атат. Силер бир өкмөттүн же бөлөк мамлекеттин адвокаты болбогула, э, туугандар, жигиттер. Силер кыргыздын жигитисиңер. Силерди ошол коргоп аткан, адвокат болуп аткан өкмөт алып келип же болбосо силер коргоп аткан мамлекет алып келип депутат кылган эмес. Силерди ушул кыргыз эли депутат кылып койгон. Ошол жерге значокту тагып, костюмчуңду кийгизип отуруп койгон. Кыргыз мамлекеттин элине рахмат айтып, кыргыз мамлекетинин элинин талабын талашпайсыңарбы, э, азаматтар? Качанга чейин мүңгүрөп, бөтөн элдин жугундусун ичесиңер, э? Э, силер кыргыздын азаматысыңар го. Биз талап кылабыз ошондуктан: кыргыз мамлекетине калсын Кемпирабад. Эгерде Кемпирабад бир нерсе деш дагы кыйын болуп калды, өтүп кетсе, кудай сактасын, э, бүгүн болбосо, эртең болбосо, бир күндөр келет, жазаңарды ала турган, э, колдоп кое турган депутаттар, э, эсиңерде барда этегиңерди жыйгыла. Бүгүн Кемпирабадты колдобогондор тарыхта кыргыздын батыры болуп калса, келечекте силер кыргыздын чыккынчысы болуп калышыңарды унутпагылагын, э. Тарых баардыгын далилдеп атат, кимдер эмне иш кылганын, э. Бул эмес, президенттериң камалып отурат го. Ошон үчүн силерди бүгүнкү бийлик же болбосо өкмөт колдоп алып барып, ошол жерге силерге значок берген өкмөт дагы эмес, бийлик дагы эмес, эл болот. Ошону унутпагыла. Эртең дагы сүйлөй турган күнүңөр келет мына жерге келип. Мен ошондуктан талап коем, и талапты биз коебуз. Бүгүнкү күндө колдобошко чакырабыз силерди, кыргыздын азаматтары. Депутаттар көрсүн. Калсын! Кемпирабад калсын! Кемпирабад калсын! Кемпирабад калсын! Жигиттер, дагы ким бар сүйлөй турган? Эй, жигит, келем. Бир жаңсыл туруп албайлыбы, а? Кел, кел. Обедке кетип калды. Бизде бул жерде дагы жигиттер азыр келишет. Кел, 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 кел. Hadi кел, кел. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Мен башта сөздүн башында айтып кетейин дегеним, мынакей Садыр Жапаров келгенде президент болуп, биз дагы сүйүндүк эле. Түрмөдөн чыкканда, түрмөдөн чыкса экен деп, айрыкча эки баласын уруп, милициялар камап койгондо, ошондо дагы биз жүрөгүбүз сыздады эле. Азыр биздин дагы мынабу активисттер, «Кемпирабад калсын Кыргызстанда» деген 26, 27 активисттин баардыгы камалып жатат. Азыр биринчи менин сурааным: ошолорго боштондук болсун. Туура. Экинчиден, мынакей биздин Өзгөн районунда мына «Кемпирабад» деп ушунча эл ушул жерде отурабыз. Биз канча жумуштарыбызды таштап келип отурабыз. Кемпирабадты эч качан Өзбекстан талашкан эмес, сураган эмес. Бул кыргызстандыкы болгон мурунтан эле. Баягы жана бирөө менден мурун айтып кеткениндей эле, СССР убагында 15 мамлекеттин күчү менен ошо плотина курулган. Ошо плотина ошол боюнча калган. Өзбекстанда мен билгенден ага чейин, Кемпирабад плотина курулганга чейин болгону бир 2 миллион тонна беле, ушундай эле. Азыр 6-7 миллион тоннага чейин алтын алат. Канча пайдаларды көрүп атат, канча бизге мына мөмө жемиштер Өзбекстандан келип атат. Ушу Кемпирабадтын суусу барып, ошолор менен булар ошо эгиндерин баардыгын бизге даярдап алып келип, бирге сатып атат. Москва чейин. Москва, башка мамлекеттерге кетип атат. Ошондуктан биз сууну эч качан, аккан ага берсин, биз эч качан суунун кетишин эме кылбайбыз. Колдоно берсин, канча Өзбекстан колдонсо, колдоно берсин, а бирок жер биздики боюнча калыш керек. Туура. Бул эч качан, мына бул жер стратегиялык объект. Ысык Көл кандай болсо, бул Кемпирабад дагы ошондой эле, Ысык Көлдөн кийинки эле биздин стратегиялык объект болуп эсептелинет бир. Анан кийин дагы айтарым, мынакей депутаттар, силерди биз шайлаганбыз, элдин үнүн уксун деп, эл өкүлү болуп ошол жерге баргансыңар. Азыр дагы. Айтасыңар ошо биз элдин өкүлүбүз деп. Элдин өкүлү болгондон кийин элдин өкүлүндөй кылып мамиле кылгыла. Туура. Ошондуктан Кемпир-Абадты мынакей бүгүн акыркы добуш болуп атат. Ушу добушта добушуңарды бербеңиздер, каршы чыгыңыздар. Айрыкча мына депутаттарга айтарым. Мына биздин артында бир жигитибиз айтып кетти негизи. Мен дагы үй бүлөмдүн атынан, ушул жердеги чогулгандардын атынан айтып кетем, кечээги кворумду түзбөйбүз деп чыгып кеткен депутаттарга алкыш, ата энелерине дегендей аябай биз дагы азыр кыжалат болуп отурабыз. Депутаттар, мына көрүп отурасыздар, азыр эч качан Кемпир-Абад Кыргызстандыкы, Кыргызстан боюнча калсын. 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 Калсын.